Ишкерлерге финансылык колдоо көрсөтүүчү механизмдер абдан маанилүү. Маселен, өткөн жылы Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду 300дөн ашык долбоорду каржылап, бул үчүн 44 миллион АКШ долларын сарптады. Негизинен өнөр жай жана айыл чарба тармагындагы ишкерлер жеңилдетилген насыяларды алган. Анын натыйжасында бир катар ишканалар өндүрүштү кеңейтип, өлкө экономикасын өнүктүрүүгө салым кошуп жатышат. 2021 жылы фонд жалпы 308 долбоорду каржылады. Жалпы көлөмү 45 миллион доллар. Андан тышкары фонд 23 чоң ири инвестициялык долбоорду бекитти. Жалпы көлөмү 82 миллион доллар. Бирок бул инвестициялык долбоорлор кадам менен каржыланат. Ошон үчүн 82 миллион доллар бир жарым жыл мөөнөт ичинде ишкерлерге берилет. Себептен алар мисалы фабрика же завод куруп атканда бул акчалар, бул каражат толугу менен эмес, мындай керектүү заманда алынат фонддон. Өлкө экономикасын колдоо максатында мындан 8 жыл мурда түзүлгөн Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду бул жылга дагы чоң максаттарды коюп, ишкерлерди ыкчам каржылоону ишке ашырууну пландоодо. Учурда өнүктүрүү фондунун кароосунда жалпы суммасы 143 миллион АКШ долларын түзгөн 40ка жакын долбоор бар. Алардын көпчүлүгү агро өнөр жай комплекси жана айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү тармактары боюнча. Фонддун негизги максаты ушу жаңы ишканаларды куруу. Бул ишканалар экономикалык ар түрлүү багыттарында болот. Бул айыл чарба дүнүнүн кайра иштетүү, өндүрүш. Өзгөчө биз азыр тигүү секторуна көмөк көрсөтүп атабыз. Себеби билесиз, бизде абдан көп швейный цехтер бар. Анан ошо швейный цехтерди мисалы үчүн текстиль ткандар менен камсыздоо ири ишканалар каржылап жатабыз. Жакында эле стратегиялык өнөктөш Боордош Өзбекстан мамлекети менен экономикалык кызматташтыкты чыңдоо максатында Кыргыз-Өзбек өнүктүрүү фонду түзүлгөн. 50 миллион АКШ доллар уставтык капиталы менен түзүлгөн уюм кийинчерээк бул сумманы 200 миллион долларга чейин жеткирүүнү максат кылат. Фонд негизинен экономикалык долбоорлорду каржылап, кайра иштетүү, өндүрүш, туризм, логистика тармагына өз салымын кошот. Декабрдын 31-нде бизге 2 миллион АКШ доллары которулуп берилген. Ошонун алкагында фонд өзүнүн ишин жүргүзүп атат. Негизги багыттарыбыз бул Өзбек Республикасынын менен Кыргыз Республикасынын ишкерлеринин ортосундагы долбоорлорун кредиттик каражаттар менен каржылоо. Бул каражаттар менен каржылоо үчүн азыр биз бир нече долбоорлорду карап жатабыз. 4 долбоорун биз ошол Өзбек тарапка Советтин жанагы фонддун кеңешинин кароосуна жөнөттүк. Калганда бир 4-5 долбоор биздин фонддун кызматкерлер адистери тарабынан каралып атат. Буюрса жакын арада алардын баары өзлөрүнүн жана процедураларын бүткөндөн кийин марттан баштап биз ошол кредиттик каражаттарды бере баштайбыз буюрса. Айта кетсек, өткөн жылы президент Садыр Жапаровдун Россия, Казакстан, Өзбекстан, Түркия жана Түркмөнстанга болгон иш сапарларынын алкагында бизнес өкүлдөрүнүн катышуусу менен эки тараптуу экономикалык форумдар өткөн. Анын натыйжасында бир нече инвестициялык өнүктүрүү фонддору түзүлдү жана учурда түзүлүп жатат. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уламбеков, СТВ.